Саламатсызбы, Арстан байке, кош келипсиз кыргызстандыктардын 2012 бизнес форумуна, Стамбулдагы. Өзүңүздү бир таанытып кетсеңиз, кайсы өлкөдөн келдиңиз, эмне иш кыласыз жана ошол аты жөнүңүздү. Мен Арстанбек Саркалдаев, өзүм АКШтан келдим. Биякта Кыргыз Американ альянсынын атынан келип, өзүм бизнесменмин. Америкада 15 жылдан бери жүрөм. Азыркы убакта бизнесим бар, транспортный компания. Биз деңиз менен товарлар келген, Кытайдан, Индиядан, Турциядан келген товарларды бүт потребительге чейин жеткизип барабыз. Ошону 12 жыл болду компанияма. Кыргыз Американ альянсы өзү мындай жаш организация, азыркы убакта 4-5 айлык болуп калды. Анан биздин ойлорубуз ушу балдар Кыргызстан маданият коомунан чакырып, ушундай бир площадка, бизнес форума, кандай биздин идеяларыбыз бар, кандай бир сунуштарыбыз болсо, келип айтып кетиңиз дегенен келдик. Анан ошого кудай буюрса деп ойлоп атабыз. Жакшы жакшы ойлор болсо, мындай биз ачыкпыз партнердулукка, сотрудничество жагынан иштесек, идеяларыбыз эми Кыргызстандын атын мындай дүйнө жүзүнүн площадкасына чыгарып, позитивдүү жагынан көрсөтүп, ушу Кыргызстан өлкөсү ушундай, биздин мына мен айткандай жана экспортно статья боюнча биздин канча кыргызстандыктар чет өлкөдө жүрүшөт, окугандары бар, иштегендери бар, мындай бизнес кылгандар жигиттердин баарын, ошонун баарын бир бириктирип, биримдикке алып келип, анан ошондон бир жакшы идея болуп, Айбек Сарыгулов айтып калды, ошо идея бар, ушундай акционерный бир компания кылсак, коом кылып, инвестиция Кыргызстанга алып келип, Кыргызстандын экономикасын өндүрүп, көтөрүп, анан ошого биз аябай үмүттөнүп, анан ошого аракет кылайлы деп келдик, кандай бир сунуштар менен. Эми Кыргызстан эмеси ошо биздин экономика жагынан боюнча жакшы эмеси бар, ошо образование жагынан, медицина жагынан, транспортный услуга жагынан, ошонун баарын өнүктүрсөк, биз аябай жакшы мындай экономикага күч берип, ошо жакшы жакшы мындай инвестиция алсак боло тургандай деп оюбуз бар. Ошону менен сунушта келдик бул бияка айтайлы деп. Ошонун эмеси, бирок организаторго аябай чоң рахмат. Ушундай бизде биринчи, эми биринчи форум экен. Ушундай форумдар эми эмки жылы дагы мындан көбү чоңоюп, мындай аркасынан жакшы мындай күч берип, жаңы жаңы жаштар чыгып, жаш балдар болуп, студенттер жана бүтүп аткан эмелер, бизнесмендер баары жаштар, ошолор баары угуп, көрсөтүп, биз ушуларга жеткизсек деп ойлор да. Анан эмки жылкы ошо кудай буюрса деп мындан чоң болсун. Анан организаторго аябай чоң рахмат. Айбек Сарыгуловдун командасы аябай күчтүү команда экен. Мен майда келип кеткем, баарын көрүп, аябай кубанып, ошо биримдикте экен, баары ынтымакта болуп, жакшы болсун деп, биз дагы ошого баарыбыз дүйнө жүзү боюнча кыргыздар биримдикке келсек, баарыбыз, мен баягы бир ыр укту элем, ошо ар бир кыргыз «мен кыргыз» деп айтканда, ошондо дүйнө жүзүнүн баары биле тургандай да. Ошого ой пикирлерибиз ушул да. Ой пикирлериңиз үчүн чоң.